İlimsiz dünya önükpöyt. Mından olam alıskı, jakın kölkülördün okumuştuları Bişkek'te ötkön dünyalık ilim jana alamdaşu sanariptik transformatsiya doğrundağı zamanbap çakırıktara eleralık ilimi forumuna çoğuştu. Prezidentke karaştı uluttuk atistasyalık komissiya ötkörgön bul işçera. Atılgan tarmaktı önüktürü üçün oy pikirlerde ortogo saluğa şart tüzdü. Katışuuçular türdüü temada баяндамаларды жасап, eleralık kızmattaşunun rolün jana ilim çöyrösünü investisiyalardı tartuu керектигин белгилешти. Биринчи жолу өтүп жаткан форумду мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов ачып, президент Садыр Жапаровдун куттуктоосун жеткирди. Мен сиздердин таланттуу окумуштуулар менен илимпоздорго бай кыргыз жергесинде жүз көрүшүп, өз ара пикир алышып, өтө маанилүү маселелерди талкуулап жатканыңыздар үчүн өтө ыраазымын. Бул үчүн форумда сиздерге илимий кызыктуу талкууларды, өз ара пайдалуу кызматташтыкты каалайм. Сиздердин мындан иштиктүү алакаңыздардын натыйжасы жалпы адамзат баалдуктарын сактоого жана өрчүтүүгө, адам баласынын жашоо турмушун жакшыртууга өбөлгө түзөт деп терең кылам. Көңүл бурганыңыздар чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров. Эл аралык форум болгондуктан биз ушунун жыйынтыгында жанагы коллаборацияларды, эл аралык мындай коомчулук баары тең мындай өзүмдүн колдоп өзүнүн немесине мындай сообществолорду жасагандан кийин ушу илимди көтөрүп кетебиз. Көтөрүп кеткенге биздин ушундай максатыбыз да. Анткени илим ар бир өлкөдө өзүнчө жасай бербейт.